сабак. Саламатсыңарбы балдар? Силер менен көгүлтүр экран аркылуу жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Сабакка керектүү окуу куралдарыңарды даярдаган болсоңор, ыңгайлуу түз отуруп, сабакка жакшылап көңүл бургула. Балдар, сабакты баштаардан мурда ой жүгүртүп алалы. Санжар инисинен 2 жашка улуу. Ал эми эжесинен 2 жашка кичүү. Үчөө жалпы 27 жашта болсо, анда Санжар канча жашта? Кана ойлонобуз. Санжар канча жашта экен? Туура жоопту таап, үйдөгүлөргө айтып бергиле. Силерге туура жоопту табат деп ишенем. Балдар, кийинки логикалык тапшырмага кулак салгыла. 2 кайыкка 12 киши батты. Бир кайыкта экинчи кайыкка караганда 2 эсе киши көп жайгашкан. Ар бир кайыкта канчадан киши бар? Кана ойлонобуз. Ар бир кайыкта канчадан киши бар экен? Бул тапшырманын жообунда үйдөгүлөргө айтып берип, текшерткиле жана досторуңарга бул логикалык тапшырманы табууга берсеңер болот. Бүгүн сабакта амалдардын аткаруу тартиби боюнча билимдериңерди тереңдетесиңер. Амалдардын аткаруу тартибин оозеки түшүндүрүү менен чыгарууга машыгасыңар. Балдар, бизге туюнтма берилди. Туюнтмадагы амалдардын иретин байкагыла. Кашаа кайсы орунда турат? Ага чейинки амалдар кашаага көз карандыбы? Ооба, кашаа акырында турат. Ага чейинки бөлүү, көбөйтүү жана кемитүү амалдары ага көз каранды эмес. Андыктан кашаадагы амал мурда аткарылат деген эрежеге мындай чоң туюнтмаларга карата оңдоолор киргизилет. Бири-бирине көз каранды эмес бөлүктөрдү белгилеп, алардагы амалдарды солдон оңго карай ирети менен аткаруу керек. Анда бөлүктөрдү белгилеп алалы. Биринчи деп бөлүү амалын, экинчи деп көбөйтүү амалын, үчүнчү деп кашаа турган бөлүктү белгилейли. Биринчи, экинчи бөлүктөгү амалдар аткарылгандан кийин үчүнчү бөлүккө өтсө болот. Ал эми үчүнчү бөлүктө болсо, кашаадагы амал мурда аткарылат деген эреже пайдаланылат. Үчүнчү бөлүктүн маанилери табылгандан кийин калган амалдар ирети менен иштелет. Биринчи бөлүктүн маанисинен экинчисиники кемитилет. Кемитүүнү үчүнчү бөлүккө чейин деле аткарып койсо болот. Анткени ал башкалардан көз каранды эмес. Келип чыккан айырмага үчүнчү бөлүктүн мааниси кошулат. Анда чыгарып баштайлы. Биринчи, 35.000 менен 5-тин тийиндисин табабыз. 35.000 менен 5-тин тийиндиси 7.000. 18 менен 200-дүн көбөйтүндүсү 3600. Биз жана биринчи амал менен экинчи амалдын жыйынтыктарынын айырмасын таап койсок болот деп айтканбыз. 7000 менен 3600-дүн айырмасы 3400. Эми үчүнчү бөлүккө өтөбүз. Башкача айтканда кашаанын ичин иштейбиз. 355 менен 155-тин айырмасы 200. 200-дү 7-ге көбөйтөбүз. Көбөйтүндү 1400. Акырында кошуу амалы аткарылат. 3400 менен
1400'dün summası 4800. Demek tuyuntmanın manisi 4800'gө barabar boldu. Балдар, bizge dagы татаал tuyuntma berildi. Tuyuntma kança amaldan түзүлүптүр? Tuyuntma 6 amaldan түзүлүптүр. Biz жогоруда айтылган амалдардын аткаруу тартибиндеги оңдоолорду колдонуп, татаал tuyuntманы чыгарып көрөлү. Алгач бири-бирине көз каранды эмес бөлүктөрдү белгилеп алалы. Көбөйтүү амалын биринчи бөлүк, бөлүү амалын экинчи бөлүк, акыркы эки амалды үчүнчү бөлүк деп белгилейли. Эми ушул боюнча амалдардын аткаруу тартибин белгилейли. Биринчи деп көбөйтүү амалын, экинчи деп бөлүү амалын, үчүнчү деп кемитүү амалына, төртүнчү деп кашаанын ичиндеги кошуу амалын, бешинчи деп көбөйтүү амалын, алтынчы деп кошуу амалын белгилейбиз. Биринчи амалдан баштап чыгаралы. 413 менен 10'дун көбөйтүндүсү 4130. 5420 менен 5420'нын тийиндиси 1. 4130 менен 1'дин айырмасы 4129. 600 менен 100'дүн суммасы 700. 700 менен 2'нин көбөйтүндүсү 1400. 4129 менен 1400'дүн суммасы 5529. Tuyuntmanын мааниси 5529. Эми биз, балдар, амалдардын аткаруу тартибин мурункудай эрежеге ылайык белгилеп алып, биздин чыгаргандарыбызды текшерип көрөлү. Амалдардын аткаруу тартибин эрежеге ылайык белгилеп алдык. Эми чыгарып баштайбыз. Биринчи кашаанын ичин иштейбиз. 600 менен 100'дүн суммасы 700. 413 менен 10'дун көбөйтүндүсү 4130. 5420 менен 5420'нын тийиндиси 1. 700 менен 2'нин көбөйтүндүсү 1400. 4130 менен 1'дин айырмасы 4129. 4129 менен 1400'дүн суммасы 5529. Көрдүңөрбү, балдар? Эки жол менен чыгарсак да бир эле 5529 деген маани чыкты. Биз азыр бул татаал туюнтманы амалдардын аткаруу тартибинин эрежеси боюнча да кээ бир учурларда бири-бирине көз каранды эмес бөлүктөрдөгү амалдардын аткаруу тартибине өзгөртүүлөрдү киргизип да чыгарып, туюнтма бир эле мааниге ээ болорун далилдеп көрдүк. Балдар, бизге маселе берилди. Канаттуулар фабрикасы дүкөнгө 6000 жумуртка жөнөтүүгө тийиш. Ар биринде 360'тан жумуртка салынган 10 ящикти жана ар бирине 240'тан жумуртка салынган 4 ящикти жөнөтүшкөн. Фабрика дүкөндөргө дагы канча жумуртка жиберүүгө тийиш дейт. Балдар, маселе эмне жөнүндө экен? Канаттуулар фабрикасынан дүкөндөргө жөнөтүлгөн жумурткалар жөнүндө экен. Бардыгы канча жумуртка жөнөтүлүш керек экен? 6000 жумуртка жөнөтүш керек экен. Бул белгилүү экен. 10 ящикте канчадан жумуртка жөнөтүлүптүр? 10 ящикте 360'тан жумуртка салыныптыр. Бул дагы белгилүү. 4 ящикте 240'тан салынганы да белгилүү экен.
эмне белгисиз. Фабрика дүкөндөргө дагы канча жумуртка жиберүүгө тийиш экени белгисиз экен. Демек, биз ушул суроого жооп беришибиз керек. Эми кыскача шартты түзөлү. Бардыгы 6000 даана жумуртка. Рим цифрасы менен 1 деп 360-тан 10 ящик деп белгилейли. Рим цифрасы менен 2 деп 240-тан 4 ящикти белгилейли. Калды белгисиз. Биз кыскача шартты түзүп алдык. Биз чыгарылышын татаал туюнтма түзүп чыгаралы. 6000 кемитүү 36 көбөйтүү 10, кемитүү 240 көбөйтүү 4. 360 менен 10-дун көбөйтүндүсү 3600. 240 менен 4-түн көбөйтүндүсү 960. 6000 менен 360-тын айырмасы 2400. 2400 менен 960-тын айырмасы 1140. Акырында жообун жазабыз. Жообу дагы 1140 жумуртка жиберүүгө тийиш. Балдар, биз маселенин чыгарылышын бир эле жол менен чыгардык. Силер өз алдыңарча дагы башка жолдор менен чыгарып көрсөңөр болот. Балдар, бизге амалдардын аткаруу тартибине карата дагы мисал берилди. Туюнтма 8 амалдан туруп 2 кашалуу туюнтма экен. Кантип иштейбиз? Ооба, биз жогоруда айтып кеткендей эле бири-бирине көз карандысыз бөлүктөрдү белгилеп, алардагы амалдарды солдон оңго карай ирети менен аткаруу керек. Анда бөлүктөргө бөлүп алалы. Биринчи бөлүк деп 96/2 бөлүү 12-ни, экинчи бөлүк деп 15-ке 78 менен 13-түн тииндисин көбөйтүүнү, үчүнчү бөлүк деп 33 менен 54-түн суммасын 3-кө бөлүүнү белгилейли. Биринчи бөлүк жалаң бөлүү амалынан тургандыктан амалдар солдон оңго карай ирети менен. Экинчи, үчүнчү бөлүктө кашаадагы амал мурда аткарылат деген эрежелер пайдаланылат. Анда амалдардын аткаруу тартибин аныктайлы. Биринчи сол жактагы бөлүү, экинчи андан кийинки бөлүү, үчүнчү биринчи кашаанын ичиндеги бөлүү, төртүнчү кашаанын сыртындагы көбөйтүү, бешинчи биринчи жана экинчи бөлүктүн жыйынтыктары кошулат, алтынчы экинчи кашаанын ичи, жетинчи кашаанын сыртындагы бөлүү, сегизинчи биринчи экинчи бөлүктүн жыйынтыгынан үчүнчү бөлүктүн жыйынтыгын кемитебиз. Биз амалдардын аткаруу тартибин белгиледик, эми чыгарып баштайбыз. 96 менен 2-нин тииндиси 48, 48 менен 12-нин тииндиси 4, 78 менен 13-түн тииндиси 6, 15 менен 6-нын көбөйтүндүсү 90, 4 менен 90-дун суммасы 94, 33 менен 54-түн суммасы 87, 87 менен 3-түн тииндиси 29, 94 менен 29-дун айырмасы 65. Демек, туюнтманын мааниси 65-ке барабар болду. Балдар, силер бул туюнтманы амалдардын аткаруу тартибинин эрежеси боюнча өз алдыңарча текшерип, далилдеп көрсөңөр болот. Аткаргандарыңарды сөзсүз үйдөгүлөргө же мугалимдериңерге текшертүүнү унутпагыла. Балдар, сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүн сабакта амалдардын аткаруу тартиби боюнча билимдерди тереңдеттиңер.
бири-бирине көз каранды эмес бөлүктөрдү белгилеп, анан амалдарды аткаруу тартибине оңдоолор киргизилип, аткарыларын көрдүңөр. Ага карата туюнтмаларды чыгарып, акыркы маанилери бирдей чыгаарын далилдедик. Татаал туюнтма түзүп, маселе чыгардык. Бүгүнкү алган билимиңер силер үчүн пайдалуу болду го деп ойлойм. Силер өз алдыңарча окуу китебинен татаал туюнтмаларды жазып алып, чыгарып машыксаңар болот. Мен силерге өз алдынча машыгат деп ишенем. Тырышчаактык менен аракет кылсаңар, силер сөзсүз чоң-чоң ийгиликтерге жетишесиңер. Алган билимиңер жугумдуу болсун. Балдар, убакыт учкан куш демекчи, бизге бөлүнгөн убакыт да билинбей соңуна жетти. Эмки сабакта силер менен көгүлтүр экран аркылуу жолугушканча сак саламатта болгула.